Мында чогулган эл тосмолорду чыгарып, аянтты эс алуучу жайкылууга каршылыгын билдирип жатышат. Бул жер Төлөйкөн айылындагы Данги капчыгайы. Жерди 2017 жылы Мырзалиев Марат аттуу жаран ГЭС куруу үчүн 49 жылга айыл өкмөттөн ижарага алган. Анын ордуна коммерциялык багытта иштеп баштаган. Айыл өкмөттөн сессия болуп, сессияда каралып, мыйзам чегинде 49 жылга аренде алган жер. Элдин негизги талабы жерди бошотуп, сууну таза кармоо. Анткени жашоочулар ушул суудан пайдаланышат. Эгерде аянт эс алуу жайына айланса, күнүмдүк колдонулган ичимдик суу да булганат деп кооптонушат. Сасы берип жердей суунун башын. Биз суунун башында отуруп, канча миллиондогон киши суу ичебиз булан. Берге келгенден кийин берде ар кыл кишилер келет. Жаксысы эм келет, жаманы эм келет. Ал эми бул кишиден чакырдык, бир нече жол чакырдык, айыл өкмөткө кайрылдык, документтерибиз бар, бир нече инстанциялар кайрылдык, эч кандай реакция болбой жатат. Ал эми бул жерге эгерде зоноотуктар курушка аракет кылды, өгүнү бул жерге бир ондой сөрөлөрдү алып келди, алып кетти деп туруп зорго кетирдик. Түшүп аткан жердин бул жак оң тарабы шарк айыл өкмөтүнө караса, ал эми бул жакта эс алуучу жайлар курулуп жатат делген жер, тагырагы сол тарабы Төлөйкөн айыл өкмөтүнө карайт. Ал эми сууну бойлой бул жакта 50 метр жер ошо облустук суу чарба башкармалыгына карайт. Азыркы учурда Төлөйкөн элинин нааразычылыгын жаратып аткан жерлерде тосмолор алынып салынды. Ал эми Төлөйкөн айыл өкмөтү жер тилкесин жеке кызыкчылык үчүн иштетилип башталгандан кабары жок. ГЭС куруу үчүн гана макулдук берилген деп жатышат. ГЭС курулса, ГЭСтин подстанциясы курулат деп берилген. Бирок бүгүнкү күндө эл чогулуп, азыр коммерческий багытта иш башталды дегенден келдик да, токтомунубуз көрсөтүп элге түшүндүрүп бердик. Коммерческий багытта иштетилиш мүмкүн эмес. Тургундарды түйшөткөн дагы бир маселе. Кооптуу аймак делген дарыянын баш жагына бийиктиктен секирүүчү трамплин курула баштаган. Маалым болгондой, аталган жер мамлекеттик өзгөчө корголуучу кооптуу аймак. Ага карабастан кооптуу оюн зоктун курулуп жатканы бир катар пикир келишпестиктерди жаратты. Башым менен жооп берем, тамагым менен, кекиртегим менен жооп берем. Алланын алдына карап Алланын астында жооп берем. Жок, силердин астыңарда да жооп берем. Мен сууну булгасам одон алышмын. Жеке ишкер трамплин куруу үчүн эч бир жерден уруксат алган эмес. Ал болгону жаштарга заман талабына ылайык, эс алууга шарт түзүүнү пландалган, коопсуздук маселесин керт мойнуна аларын баса белгиледи. Болгон эле трос. Трос бул бет менен бул бетке өткөн трос. Тростон секирген адам абсолютно сууга да тиешеси жок. Бул рахат алчу жаштардын талабы бүгүнкү күндө дүйнө жүзү боюнча. Эске салсак, Төлөйкөн айылындагы дарыя суусун жергиликтүү жашоочулардан сырткары Учар, Озгур жана жалпы эле Ош шаарынын тургундары пайдаланышат. Мимоза Жаниёк кызы, Бексултан Абиев, Ынтымак.